Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыс жакындан көрүп жаткан биздин сүйүктүү мекендештер, саламатсыздарбы? 3-июль 2024-жыл, Бишкек шаары, кечки курстарды көрөбүз, кандай болуп жатат. Оң тарапта «Подписаться» кнопканы басып, бизге катталып кетиңиздер, эгер каттала элек болсоңуздар. Бул канал сиздин канал, ар дайым сиздер үчүн көргөзүп турабыз. Анда эмесе кеттик. Инвест: доллар 86 сом 10 тыйын, евро 92 сом, рубль 97 тыйын, сото 98,5 тыйын. Бай Түшүм банк: доллар 85 сом 80 тыйын, рубль 96,2 тыйын, сото 1 сом. Гранд Кэш: доллар 86 сом 10 тыйын, рубль 97 тыйын, сото 98,5 тыйын, юань 11 сом 80 тыйын, фунт, адашып жазып коюптур, фунт 110 сом 20 тыйын. Анын жанында эки обменканы чогуу көрүңүздөр. Доллар 86 сом 10 тыйын Манистримде, рубль 97 тыйын, фунт 110 сом 20 тыйын. Мурас: доллар 86 сом 10 тыйын, доллар түшкөн, туугандар, рубль 96,9 тыйын. Бул обменкада доллар 86 сом 10 тыйын, рубль 97 тыйын, сото 98,5 тыйын. Кечки курстар мына ушундай болду, достор. Сак саламатта туруңуздар. Оор келбесе, видеого лайк басып коюңуздар, башка бир туугандар да көрүп калсын. Курс ушундай болду. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Саат кечки 20:55 өттү, достор.